Күнгөн бир казамкор болуш керек да, онча акчаны табыш үчүн. А бул жерде адал эмгек менен эле табасыңар да. Эч кимге жалтырабайсыңар. Кичинекей ушул сөлжүлан идеология бизде органика тамак. Органика тамакты жей турган болсок эмне болот? Ден соолук болот. Ден соолук болгондон кийин дорогостоящий препараттар бизге кереги жок болуп калат. Өчүткө туруп поликлиникада балдарыбыз ызылдап ыйлап ошондо турбайбыз. Ты что ты кушаешь дейт да, что ты ешь дейт. Биз эмне жеп атабыз? Biz bağı nitratқа толған başka memleketlerden kelgen azık ovqattарды жеп отырмыз. Мына бұл мемлекеттің адамдары, ағайларыңар бұны айта албайды. Себебі дегенде бұларға ондай право берілген емес. Мен мысалы үшін ешерде иштебеймін. Мен жөнінде жарандық активистмін. Мен айта беремін. Біздің ең бірінші Қырғызстандың азыр иштебей, біз қиналып жатқанымыздың себебі бізде өндіріс жоқ. Өндіріс жоқ. Магазинге кіріңдер. Магазинге кірсеңіздер 90% başka memleketlerde kelgen produktlar. Sadece Varsovya, Rusya'dan Varsovya Buna Özbekistan'ın sularını uçurdu. Özbekistan'ın kardeşlerinin, Tacikistan'ın var. Bizde eşlemi öndürülmekte. Sebebi degende ne için öndürülmekte? Ne için öndürülmekte? Sebeben bizi jaltoo kılıp koydu. Kıtay jaltoo kılıp koydu. Rossiya bardır. Biz nagatovi, toyga barabız, gelemiz. Ballar da okubay koydu. Hemen okuğanım menen bana aylıkları berбейт кетти. Шунун бардыгы болдуруп, ошол кичинекей идеология бизге сөлчүлан болсун. Ошону бардыгыбыз багайлы. Бардыгыбыз органикага өтөлү. Ошол биогумустан силер сонун бир дарыларды ойлоп таптылар. Ошону листовой подкормка бере турган, стволовой подкормка. Ошонун бардыгын кыла турган мына силер кадр, силерсиңер, жаштарсыңар силер. Силер жасабасаңар, мен карып калдым, агайларыңар карып калды. Мына жаш силер жалындап турган жаштыгыңарга ишенип атабыз. Силер биздин келечегибизсиңер. А силер болсо спустя рукава окуп атасыңар. Агай деп коюп. Ол болбойт. Барып туруп ушул мамлекет жок болуп кетет. Ошон үчүн туугандар, окугула. Себебинде силер ушул айыл чарбанын проблемасын чечпесеңер, биз эртеге зависимый болуп калабыз. Страна, которая ничего не производит, она кул болот барып турчу. Вот силер ушу биздин производствону ордуна кое турган жаштарсыңар. Силерден өтүнүп суранабыз, окугула, өзүңөрдүн адистигиңерди бышык кармагыла, эртеге бизге полезный адам болгула. Ошол эле. Башка силерге сурамыз жок.